Туугандар, всем ассаламу алейкум. Московская область, Соларис торговый центр. Саат 16:59 болду. Алейкум ассалам. Райда, жакшымысыз? Ооба. Өзбекмисиз? Кыргыз. Кыргызмы? Бир кызмат бар экен. Ага. Бир заказ бар. Айта бер. Бир телефон заказ кылсам, канчага барасыз? Дубнага. Димитров тарапка. Дубно? А. По Яндексу барам. По Яндекс, би Яндекс болмойду, ушундай заказ кылсам. Жок, Яндекс канча көрсөтсө, ошончо бересиң. Андан кам болмойбу? Сейчас проверим, давай. Договор кылдык 5000 рубльга. Иншалла, поездкабыз 3 саат 40 мүнөттү көрсөтүп атат навигаторубуз. А жок, 3 саат 18 мүнөт экен. Ал жака барып, кайра келишибиз примерно 6 саат, 7 саат убакытты ээлейт экен. Келгенде Яндекс заказ береби, бербейби, билбейбиз. Бир Алла билет. Бисмиллахи рахмани рахим. Аким KG YouTube каналына кош келдиңер. Баарыңарга дагы бир жолу ассаламу алейкум. Каналга каттала элек болсоңор, катталып койгула. Скажи, брат, что подписались на меня. Просто скажи вот на камеру: подпишитесь на канал. Ну-ка. Подписаться кылыңар, братлар. А, все. Видите, кто еще не подписался, подпишитесь, пожалуйста, на мой канал. Мы тронулись, двинулись в город Дубна. Поездкабыз кандай болот экен, алда көрө жатарбыз, э? Ну, а перед началом ролика, туугандар, Атаман таксопаркына кошула элек бир туугандар үчүн мынакей данныйларын ушул жерге жазып коеюн. Чалып, байланышып, таксопаркка кошулуп иштей бергиле. Билесиңер, парктын комиссиясы 2,5%, акчаңарды 24/7ге моментально, эч кандай комиссиясы жок чечип аласыңар. Таксометриңерден 3000 рубльга чейин заправка кыла бересиңер. Таксиге тиешелүү полный пакет документ жасалат. Договор аренды, путевой лист, страховка, там КИС АРТка жардам беришет. Сити Мобилге жана Яндекске кошуп беришет. Россиянын баардык аймактарына кошулуп иштесеңер болот. Экономдон Майбахка чейин кошуп беришет. Доставка, грузовой, пеший курьер, иши бүт бар. Таксопарк ар бир ай сайын акчалай розыгрыш уюштуруп турат, туугандар. Ушул экранда көрсөтүлгөн данныйлар, дагы башка да кандай суроолоруңар болсо, пожалуйста, ушул номерлерге чалгыла. Роликти баштайлы. Яндекс бизге 6300 рубль көрсөтүп атты эле. Анан бул бир тууган үчүн 5000 рубль договор кылдык дагы кете бердик. На самом деле Яндекс менен барсам да, ушунча акчаны комиссия алып коймок. Итого чөнтөккө 5000 калчу да. Бензин куйсам, не знаю, 3000 эле калып калмак беле, я не знаю. Но мен чисто ради контента эле заказды алып койдум, кетип атабыз. Ошондой. Со мной рядом мои кыргызы. Мы начинали с самого низа. 144 километр көрсөтүп атат. Туда обратно это во сколько будет, брат? Туда обратно? Да. Так, 144, 244, 288, 289. Жок, грубо 3300 километр деп коеюн, э? Да. 300 километров туда обратно. Ошол интересная поездка будет, наверное, да, брат? Сумку аласыңбы? Иншалла. Флеш, флеш. Белоснежкалар го я. Давайте обо всем по порядку расскажу. Атым Гүлжигит болот. Москва шаарында эконом тарифте иштейм, Яндекс таксиде. Volkswagen Polo 2021 жылкы машинаны арендага алып айдайм. Ошол. И сразу давайте поставим, расставим все точки над «и». Мен таксиде иштегенге эч кимди сунуштабайм жана эч кимге кеңеш бербейм. Мен жөн гана өзүмдүн жумушумду болгону ичинен көрсөтүп атам. Муну абсолютно любой адам кылса болот. Айырмасы жок, там ресторанда иштейби, там офисте иштейби, там слесарьбы, токарьбы, СТОдо иштейби, айырмасы жок. Просто бери камеру и снимай, делай, да. Ошондой. Ну, эмне үчүн айтып атам? Сразу эле, туугандар, баягы комментарийде негатив жазгандар өтө көбөйүп кетип атат акыркы күндөрүчү. Тартпай эле койчу жумушуңду, таксист блогерлер көбөйүп кетти, тажаттыңар го, тапкан акчаңарды мактанбагылачы, ал эле, бул эле депчи. Ошон үчүн, туугандар, эч кандай негатив сегатив деген нерселерден алыс болгула, жазбагыла. Өзүм жумушумду айтып кеткендей эле ичинен көрсөтүп атам. Любой адамың муну кылса болот. Өзүңөрдүн жумушуңарга желанияңар барбы, кылгыла, желанияңар жокпу, жок. Анан жакпайбы, көрбөгүлө, мындай эле өтүп. Өтүп кеткиле. Ошол, туугандар. Без обид, а так. Всех люблю, всех обнял. Как тебя зовут? Не, Сафар Али. Сафар Али зовут. Тебе сколько лет, Сафар Али? Я 24. 24 года. Seni o'xshatdim oylarga, oq qora qoshingni yoylarga, qaramay ming ahvol boylarga. Была актриса, типа клип снимать просто. Bizga кыргыз Сабагын берген эжекеники. Очень только сени сүйө беремин, сени сүйө беремин. Кылыктар жайнаса. Так жарко стало, как сафари. Но очень хорошо на Канаре. А ты хотела берега Майами. Сафари, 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 сафари. Адырлуу тоо бетинде сан гүлдөр тандап өскөн жайдары селкисинде өзүмдү сага берем деп турмуштун агары жыл. Ала, ала, сага сеньорита мало. То, что ты устала, притворяться тут не надо. Только началось, приведи себя в порядок. Айла жок, айла жок, айла жок, кандай айла жок. Иншалла, пробкадан чыктык, брат. 1 саат 57, канча, 1 саат 56 мүнөттө, иншалла, Дубнада болобуз. Пробкадан чыктык. Бул жакта эми че-то пробка жок окшойт, даже если по мелочам да. Транспорт машинада арендами yoki сатып алганмысыз? Ну, бул машинаны эме, арендага минем, аренда. Аренда күнүгө yoki айга? Күнүгө төлөйм, күнүгө таксопарк. Канча күнүгө? Эмеден, баланстан күнүгө 1700 рубль баланстан чечип алат, таксопарк снимает сам. Машина аренда, 21 21-жылкы, 21-й год машина, Volkswagen Polo. Yana bormi? Машинабы? Арендага haydasangiz. Сен праваң каяктыкы? Меники тажикстандык. А, Тажикстанга права менен Россияда иштесе болобу, болбойбу, билбейм. Тажикстандын правасы өтпөсө керек. Кыргызстан, Белоруссия, Казакстан, Россия, ошолордун правасы таксиге жарайт да. Значит, российский права алсаңыз, өтөдү. Ооба. Казакстан, Кыргызстан, Белоруссия, ошолордун правасы жарайт таксиге. Өтөдү. А таксопаркта машина бар, ооба, арендага берет. Мен сага азыр номерин кааласаң берем, кийин өзүң тааныштарың болсо, таксиге чыгам дегендер, чалып туруп көрсөң болот. Чалып, машина барып арендага дейсиң. Гүлжигиттен, Аким Кежиден чалып атам деп бересиң да. Хаким браттан да. Гүлжигит, Гүлжигит. Гүлжигит. Гүлжигит браттан деп коесуң. Тирилгенге ишенген, ушунун аты мусулман. Балдарыбызга айтайлы, аялдарыбызга айтайлы, ата энебизге айтайлы, өлгөндөн кийин тирилесиң деп айтайлы, өлгөндөн кийин тирилебиз деп айтайлы. Иншалла, бир сааттык жолубуз калды. Закат башкача эле, сонун закат болуп атат. Эхе, кооз бензиним жанып калды, бензин куюш керек. Бир үч төрт заправка өттү, Роснефть, Тебойл, ошол сыяктуулар. Мен бирок Газпромдон куям деп, баягы 20 рубльбу же канча рубльдук бонуска илинем деп, Газпром издеп жүрөм. Коргоп жатып мекенин, өлүштү угандар, бизден башка мекенин болмок беле угандай. Ага туган машан, ата журтуң кайсы эле, жалгыз уулуң жогол. Дмитровго келдик. Дагы 45 минуттан кийин, иншалла, жетип алабыз. Дагы эле заправка кыла элекпи. Вот так вот. От себя. Ты. Идешь в глухую даль. Караңгы кирип атат. Биз заправкага токтодук. Май куюп алып, дальше улайбыз азыр. Заправкада май куюп, машинени култап коюп кирип кеттим эле. Бияка кирбей, бияктан келатам. Базар жок. Брат мени алып коюптур, пистолетти алып салып коюптур эми. Бактан алыпчы. С помощью, может быть, социальных сетей? Нет. А это с помощью гаджетов? Да. Телефона? Нет. Телевизора? Дубнага кирип келдик. Дубнага кирип келдик. Карагыла. Камерадан бир аз жарык кылып көрсөтүп коюп атат, но на самом деле караңгы кирип калган да. Ошондой. Пожалуйста, брат, приехали. Рахмат, брат. Бар. Хорошо. Ага, давай. Дубнадагы «Маяк» деген торговый центрге алып келдим. Жанагы братты таштадым, пассажирди. Саат деген 8ден 36 өттү. Азыр эми бир чай пай ичип, анан кайра үйдү көздөй урабыз, иншалла. Саат 10дон 20 өттү. Курсакты тойгозуп алдык дагы, домойду бастык. То есть кандай, по делам. По деламды жандырдым. Үйгө чейин 1 саат 59 мүнөт жол көрсөтүп атат. 124 километр. Заказ берсе берет, бербесе ошону менен бүтөт. Анан эсептейбиз. Эч заказ берген жок. 12ден 29 өтүп кетти. Так, эсептейли эми, туугандар, кеттик. Дароо эле киребиз. Киргенде дароо көрдүңөр. Эме, Яндекс таксометр обновление болгон экен. Жаңыланып калыптыр, бирок бир аз эмесичи. Так, кеттик. Бүгүн эме кылайын, могу көрсөтөйүн, 25-апрелдики. 25-апрелдики 2596 рубль, төрт заказ кылганмын. Бул заказга чейинки заказдар болчу. Так, 2596 рубль, жаттап калгыла. Эми бул жерде болсо 2596 рубльга жанакы 5000 рубльду кошкондо, Дубнага барып келгенде 7596 болот экен. 7596дан 1700 рубль аренда, 1000 рубль бензин, 250 рубль капитальный депозит, 300 рубль ужин болгондо, чөнтөккө 23-жыл 25-апрель 4346 рубль калды чөнтөккө бүгүн, иншалла. Төрт заказ деп турат могул жерде. Бул заказды кошкондо беш заказ болуп саналып калат. Саат 12ден 50 өткөндө жумушту баштаган болчумун. 12ден 25 өткөндө үйгө келип атам. Грубо 12 саат убакыт кетти деп коелу. Километраж 142 756да баштагам, 143 157 болду азыр. 401 километр жүрүптүрмүн. Мынакей, ишенбесеңер, мынакей, көрдүңөр, 401 километр. Ушундай, туугандар. Мына ушундай нотада ролигибизди жыйынтыктаганга туура келди. Ролик жаккан болсо, сөзсүз түрдө класс басып, анан бир комментарий жазып кеткиле. Каналга каттала элек бир туугандар болсо, ылдый дагы «Подписаться» деген кызыл кнопканы басып кеткиле. Силер менен кийинки роликтерден көрүшкөнчө, ассалам алейкум.